Ассаламу алейкум урматтуу тез каналының каналынын Арбаңыздар, арбаңыздар саламатсыздарбы Бүгін өзгөн районындағы куршап айылына келдік. сатыла тұрған үй бар екен, азыр кирип көрсөтөбүз Дарегі мындай құршаптағы үч көчөдөн базардың жанынан бишкек тарапқа трассадан чыгасыздар биринчи светофордон өтіп экинчи светофорға жетпей оң жақта жазылып тұрат айтпай Ахматов көчөсүнө жогору бурулуп киресиздер туугандар жақын эле оң жақта. Туғандар сатыла тұрған үйге заматта жетіп келіп қалдым. азыркы біз көрсеткен чоң трассадан ушул айтбай Ақматов көчөсіні 100 қана метр киресиздер Жолдың оң жағындағы күн батыш тарауындағы мынабул анын заборынан өткөндөн кейін тұғандар бұл жерде мұна ұшыл үйді көресіздер. көчө жағы бетон тосмо менен Бұл барашный типтегі үй экен анын жарымы нарқы тарауы сатыға қойлы атат екен. азыр мен сіздерге кирип көрсөтөм жери кенен нар жағында тетігі бақ парктын жанында жанаша жайгашыптыр туғандар а бул көчө құршаптың ортосундагы борбордук Дағы 200 метр жүріп шығат, ал жағынан да келсеніздер болот Негізгісі асфальт туғандар. анда жүріңіздер. чекеден кирип көрсетіп шығайын, биз менен чогуу болсоңуздар жанымда биринчи көчө жактан ушул дарбаза менен кирет экенбиз бул жерде жолу бар экен анан наркы дарбазадан өтүп киргенде сатыла турган үйдүн короосуна кирген болот экенбиз ассалам алейкум аалейкум ассалам иштериңиз жакшыбы жакшы кудайга шүгүр өзүңүз кандайсы жакшы эки дарбаза менен кирет экен да сизге мынау

түшүнүктүү башында бул нерсени белгилеп койгонубуз дурус эми бул барочный типтеги үй болгондуктан жол мына бул техника ушул жерден кирет экен да сизге туурабы ооба бул жол кандай документте документте ошо проходный жол бизге дагы документальный чийилип көрсөтүлгөн сиздин кызыл китебиңизде бар а ооба кызыл китебибизде бар анда киргенге укуктуу ооба укугуңуздар бар укугуңуз бар жакшы экен анда кызыанда жакшы көрсөтүлгөн ооба сонун жүрүңүздөр туугандар так кирели көрөлүчү оо кенен турбайбы бул жагы о наркы паркка чейин экен да кенен чынар парк ошол Нар жагы баардыгы эле билишет эми мына куршапта жашагандар куршаптагы чынар парк тең ооба паркка ооз ачып койгом ошол жактан бала чаканы кенен кесир ойнотуп мынандай ысыкта жыргап жашаса болот кимге насип кылса дагы жакшы ылайым каалаганга насип кылсын

бул жагында бир терезеси бар экен туугандар жыйырма квадрат чыгат экен полу жыгач сырдалыптыр мына ортодо дагы эшик бар окшойт э нары жака чыга турган ооба бул эми туш кийиз тартылып жабылыптыр да э ооба эми бул жагына өтүп бул жагын көрсөтөлү бул жер чакан коридор экен оң жақтан чекеден көрсөтө берели бул кандай комната бул жак спальный комната уктоочу бөлмөңүздөр ооба чакан бөлмө экен туугандар туурасы эки метр узуну 4. метр чыгат экен 2,5 жарымга бул уктоочу бөлмө үйдүн арт тарабында жайгашыптур а терезеси ооба а бул бөлмөчү бул жагы склад кичинекей склад бул жактан вход дагы бар артында А, аркага чыкса да болобу ооба оягынан кирип биягынан чыгып биягынан кирип аягынан чыкса болот экен да ооба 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 аркада эмне жер барбы ошондо аркада жерибиз бар 4 төрт метрдей жерибиз бар аркада ооба жакшы экен анда бул жагы ваннаңыздар экен э жуунуучу бөлмө ооба мына аристон коюлуптур туугандар суу кириптир а? суу кирген жақшы ваннасы даяр бір чаққан форт форточкасы бар екен, бұл жағы мына санузел ваннасы Емі бұл жерден мына арқа эшиктен жағына жагына өтөбүз бұл жағынан айланып нар жағынан чыкса болобу ооба жанаы кухня жактан киргендеги эшик турбайбы э ооба ооба ошондо анда бир чекеден Ajatkana, iç kajatkana da var ki. Oh, iç kajatkana. Ah, buna. Sular girgen var. Sular girgen. Oh. Buna. Daratkana, ajatkana, dayar girgen, ne da bulca? Oo, oh. A bul bölme şu. Bulca, detski komnata. Baldar noktası bölmesi mi? Baldar noktası bölmesi. Bulca, cana sizlerin spalniğiniz dayar girgen, ne? Oh. Bulca, orası. Oh. Türk köy iki cara. Oh. Ee, batış tarafında bir terizyesi var iken, alem bu ne işikten bulacak öde oturgan bulsak, bunda daha bir e, ee, hol var iken. Ova. эс алуучу чай ичүүчү телевизор көрүүчү бөлмө экен ооба мунун туурасы метр узундугу 4 жарым метр чыгат экен төрткө төрт жарым десек болот э ооба мына мында дагы бир терезе бар экен полу жыгачпы эмне жыгач жыгач ооба түшүнүктүү бул жагына жүрөлү туугандар бүт баарын көрсөтүп чыгып атабыз кайра эле баягы кухняга чыгып калдык ошондо үйүңүз канча бөлмөлүү болуп калат жалпы жашай турган комнатабыз төрт комната андан кийин склад анан ажатканасы эми алар менен бір 3 7 комнатадай болып калды эми аларды комнатаға қошпайбыз. жалпы 4 комната қошымша шарт мүмкүнчүлүктөрү менен экен да ооба түсінікті. анда бут кийимди кийип алалы бір бир нарақ нарак беракты дагы көрсөтүп жердин чекесине чейин Келіңіз. Да, мынау жерде бир чоң өрік бар екен, ә? Бұйдың алдында ооба чоң өрік бар а бұл жағында бар өзіңіз айтып бериңизчи Бұл жақта бұл бетон құрылған гараж бар мына ба? ооба гараж гараж а бұл жақта су қампаға жер каздыртып койгом Бұны дагы буйрса насип болып калса өзім бүтүрүп берем же болбосо ким алса дагы ошол өзі бүтүрүп алат деп даяр қойған бұл жақты жакты дагы мо наркыларчы складтар бар бир аз койкана кыла турган болсок баардыгы бар биякта склад сарай бул чакан бөлмелер екен, экен э чакан бөлмөлөр багы ескі сарайлардан экен да ооба түшүнүктүү төрт бөлмөбү ал төрт бөлмелі Үйдің арқасында төрт метр жер мынау чоң жаңгак да сизге карайбы ооба чоң жаңғақ. эки жаңғақ бар екі жаңғақ бар ооба а бул жагын огород кылып майда чүйдө ооба эккенсизби бардығы бар бардыгы кенен айтып бере бериңиз кенен айтып бере А бұл жағы ошондо мынау кошунанын дуалынан келіп, бұл жағы нар жаққа киреби ооба китепте ушундай китепте ушундай китепте ушундай төрт метр нары кирет экен Жүріңіздер. Те төргө өтүп көрөлү ооба бул жерге атайын тротуар жасалып таш басылыптыр түз өтө береби сыртка жаткана бул сыртка жаткана ооба маке эгиптир бул чоң жаңгак чоң жаңгак ушул даг бизге карайт сизге сизге карайт салып турат чоң чоңго түшүмдү ооба жериңиз канча сотох ошондо он эки сотик он эки сотох ооба бул жагы кайсы ошол сарайдын аркасынан кайдге чейин бурчка чейин бурчка чейин ооба андан бери келет ооба

ошол здание садик бул жерде жакын жерибизде садик бар артында Лелимеш мектебибиз бар бул жагында бир аз бир көчө өткөндө эле токтогул мектеп бар мы жакта ооба токтогул мектеп дагы жакын жерде эмнелер бар жакын өйдөңкү көчөгө чыкканыбызда базарга куршап базарына центральный базарга барчу ар дайым такси каттап турат токтобойт чоң жол чоң жолдон мечит жакынбы мечит бар ошо советскийдин центральныйдан өткөндө эле центральный жолдон мечит бар жакшы экен бг жакын баардыгы жакын канча дейсиз эми баасын канча дейсиз бул үйдү он эки жери менен ушул турушунда баасы 2.5 миллион деп атабыз 2,5 миллион ооба кеми барбы кеми бар 2,5 миллион келип сүйлөшүп жакшылап сүйлөшүп бир миллион сом кеми бар дейт туугандар қошынаңыз қаншаға кошунаңыз айтылған сатаары айтылганбы айтылган эмеспи Жоқ, жоқ, аны билбейт бирок сатам деген сатам деген ооба сатса да сүйлөшүп алат экенсиздер туугандар Қошынасының телефонын сурап аласыздар а бул агабыз болсо эки миллион сом кемі бар деп атат 12 эки сотух жери құршаптың ортасында, чоң тұрасаға жақын жерде акматов көчөсүндө жайгашкан э ооба айтпай акматов көчөсүндө жайгашкан таза су маселеси қандай? таза су маселеси бұл жақтан жердин астынан чыгарып мотор менен чыгарып өзүбүз иштетебиз мотор менен скважина экен да скважина андан кейін машина болса, бұл жақта жақын жерде кранттар бар кранттан алып машина менен алып келип А, бир көчө өткөндөн кейін кранттар бар а так бул жерде жер астынан баягы токко сайса сразу чыгып турат ооба жакшы экен туугандар мен Үйіңіздің документтері, документтери кызыл китептер тақ такпы так так бардығы так так болсо да жақ екен туугандар мен өз милдетимди аткарып сиздерге куршаптан сатыла турган мынау ушул үйдү көрсөттүм колдон келишинче аракет кылып болгонун болгондой кандай болсо ошондой көрсөттүк туугандар бул куршап дагы ушул айтпай акматов көчөсүндө трассага жакын жерде жайгашыптыр эгер жақса экранда ээсинин телефон номурлары жазылып турат сүйлөшүп алыңыздар аманчылыкта көрүшөлү башка сөзүңүз жок беле шеф жок жок тынч болуңуз кардар келсе сүйлөшүп алыңыз э ооба макул көрүшкөнчө аман туруңуздар туугандар